у нас в саду развернули штаб помощи, и у нас здесь упаковка идет, вот мы по регионам отправляем. Вирус Кыргызстанга келгенде мамлекет ордунан козголуп, аткаминерлерибиз кыймылдагыча 10 ыктыярчылар чогулуп, дарыгерлерди коргоого ала башташкан. Кыска убакыттын ичинде 14 миңден ашык коргоочу костюмдар, 3 миңден ашуун коргоочу көз айнектер жана миң деген бет каптар менен медиктерди камсыздап коюшкан. Акчалай жардам бергендер акчалай берип, кездеме материалдарды алышып, тигүүчү цехтерди табышып, коргоочу каражаттарды даярдап жатышты. Тоскоолдуктар жооптуу чиновниктердин шалаакылыгы жасалып жаткан ишке кедергесин тигизген. Эгер жарандык сектордун активдүү бөлүгү жардамга келбегенде, абал мындан да жаман болмок. Были сложности, вы помните, я думаю, с пропусками, да? Биринчи күндөрү биз материалдарды тигүү цехтерине жеткире албай, анан кайра штабка алып келе албай кыйналдык. Кыйынчылыктар өткөрмө кагаздарын алууда болду. Башкача айтканда, мамлекет кылчу ишти биз кылганга туура келди. Коргоочу каражаттарды өз дарегине дарыгерлерге жеткирүүдө да тоскоолдуктар болду. Мамлекеттик кызматкерлерден дарыгерлерге берип жиберсек, алар жеткирбей, жолдо сатып жиберген учурлар да болду. Когда этот вирус пришел к нам в страну, вирус бизге келди дегенде биз балдар менен мамлекетке оор болорун түшүнүп жардамга келдик. Бирок суроолор абдан көп. Кыргызстан мындай нерсени эч качан көргөн эмес да. Бишкек токтоп калганда волонтерлор муктаждарга гуманитардык жардамдарын ташып турушту. 15 миңден ашык кайрылуу түшүп, 75 тонна азык-түлүк таратылган. Жардам берүүдөн мурда кайрылууларды дагы текшерүү машакаты турган. Анткени колунда барлар деле жардам сурай беришкен учурлар көп болду. Ыктыярчылардын координаторларынын бири Юлия Палкина таң аткыча кайрылууларды текшерүүлөр болгонун эскерет. Сейчас у нас продовольственная программа свернута. Азыр азык-түлүк таратуу боюнча ишти токтотконбуз, анткени экономикалык ишмердүүлүк башталган. Биринчи күндөрү жардамды чындап муктаждарга, ишсиз калган, батирде жашап жаткандарга таратып жаттык. Адамдар ар кандай болот экен, баары жардам алгысы келет. Муктажы деле, муктаж эмеси деле. Таким грузом первый раз еду, чтобы удостовериться, что по дороге ничего не свалится. Ар ким өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша жардамын берип жатты. Акчалай же азык-түлүк менен жардам бере албагандар, автоунааларын сунуштап, велосипед менен жеткирчү ыктыярчылар дагы көп болду. Алар тамак аш эле ташыбастан, коомдук транспорттордун токтошу менен жумушка барып келчүлөрдү, өзгөчө медиктерди жумушка жеткирип, кайра үйлөрүнө алып келип турушту. Мы поехали оказывать гуманитарную помощь одной бабушке. Бир жолу үйүнөн чыга албай калган майып апанын үйүнө азык-түлүк жеткирип барып калдык. Бизди көргөндө апа ыйлап жиберди. Бизди кетирбей, мен кандай жардам бере алам дегени катуу таасир берди. Ошентип апа бизге бет кап тигип берди. Ыктыярчылардын пикиринде жардам берем деген адамдар аябай көп болду. Мамлекеттик органдар ойлонуп, ордунан козголуп, ыкчам аракеттерди баштагыча кайдыгер эмес жөнөкөй жарандар тез чогулуп, колдон буттан алып, уюшумдуу экенин көрсөтүштү.